Особо ушул чайды мен Ушул чайдан алган результатыңыз. Анткени Мына чайды, ушул чайды ичип атасың, айтып берсең, эмнеси менен жакты сага? Ушул айды деп коем да, ушул чайды аялдарыбыз да бизге келгенде мына на 100% эме кыла алам да, айта алам. Муну ичкенде жарым ай эле аябай жанагындай очищение болдум да. Очищение болуп, тазаланып, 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 менде полип бар эле. Мен маткада полип бар экен, бирок аны алганга, кесип алганга болбойт деген да. Төрөп көр, төрөгөндөн жок болуп кетиши мүмкүн деген. Анан баягы жерде ушуну ичтим, ичип кадимкидей тазаландым да. Билинет го баягы аял кишиге. Ошентип бул сизге жалоба кылдым мен: «Че-то чайыңар жакпады мага, ушундай болуп атам», — десем, Nima бул bo'ldi? кайсыңыз? O'shani ham ayting bizga. Кровотечение боло берди. Мен аз аздан, аз аздан коюу бордовый кан келе берди, келе берди, келе берди. Анан бияка чыктым: «Эй, бул чайыңар эмне?» — деп десем, бул кыз айтты: «Токтотуң дагы, — деди, — барып эми УЗИге түшүң», — деди. Анан могу эски роддомго барып УЗИге түшсөм: «У вас абсолютно чистая матка», — деди да. Мен таң Полипти калдым жок да. болду. Polipti yo'q bo'lgan. Анан сырттан текшерди да. Yana bir savolda, qizlar. Endi kelin qizlarimiz bor, hammamiz ayol kishimiz.